арбы балдар 10. класс геометрия Бүгінгі өтілі тұрған темауыз түз сызық менен тегиздиктин параллелдүүлүгү биз бүгінгі сабақта түз сызық менен тегиздиктин параллелдүүлүгүнүн қасиеттеріне токтолуп олып, жаналарды маселе чығаруға, қолдонуға үйрөнөбүз жаңы сабаққа өтөөрдөн мурда өтілген тема алалы мурунку сабақта биз мейкиндикте түз сызыктардын параллелдигин жана кайчылаштыгын өткөн элек мына ошол мейкиндиктеги эки түз сызыктын параллелдүүлүгүн бүгүнкү сабакта кеңири колдонобуз ошондуктан биз параллель эки түз сызыкка аныктамаларды кайталап алалы мейкиндикте эки түз сызык параллел деп аталат эгерде алар бир тегиздикте жатышса жана кесилишсе сүрөттө көрүнүп тургандай а жана б түз сызыгы параллел болот а түз сызыгы менен с түз сызыгы параллель эмес себеби алар бир тегиздикте жаткан менен кайчылашып кесилишип турат б түз сызыгы менен д түз сызыгы дагы параллель эмес себеби алар бир тегиздикте жаткан жок ошондой эле берилген түз сызыкта жатпаган мейкиндиктин каалаган чекити аркылуу ал түз сызыкка параллель түз сызык жүргүзүүгө болот бирок бирди гана деген теореманы далилдегенбиз бул айтылғандардың бардығын қолдонып, биз эми мейкиндикте жаңы лемманы далилдейли лемма деген эмне лемма бул бир теореманы далилдөөдө керектелүүчү жардамчы теорема же болбосо кичи теорема деп койсок болот анда леммаға көңіл буралы эгерде эки параллель түз сыктардын бирөө тегиздикти кесип өтсө анда экинчиси дагы бул тегиздикти кесип өтөт далилдейли далилдөө үшін а жана б түз алалы алар параллель болушсун а түз сызыгы кандайдыр бир тегиздикти м чекитинде кесип өтсүн анда б түз сызыгы де ушул эле тегиздикти кесип өтөрүн керек а жана бұ түз сызыктары параллел алар арқылу бета тегіздігін жүргүзөбүз анда эгерде екі тегіздік бір жалпы чекетке е болсо анда екі тегіздіктен бардық жалпы чекеттерін қамтыған түз арқылу кесілішеттеген стереометрияның деген стереометриянын аксиомасына таянсақ бұл екі тегіздіктен кесілішінде п түз бар П түз бета тегіздігінде жатат түз сызығы менен а түз сызығы м чекитінде кесилишет мындан п түз сызығы менен б түз сызығы н чекитінде кесилишери келіп чыгат ошондой эле п түз сызығы альфа тегиздигинде дагы жатат анда н чекити п түз сызығына жаткандыгына байланыштуу ал альфа тегіздігінде дагы жатып қалат. леманы дәлелдедік мындан альфа тегиздиги менен б түз жалпы чекити н болорун келип чыкты эми бул н чекити жалгыз экендигин далилдеп көрөлү эгерде б түз альфа тегиздиги менен н чекитинен башка жалпы чекитке ээ болсо анда ал түз сызык толугу менен альфа тегиздигинде жатмак башкача айтканда п түз сызыгы менен дал келип калмак мындай болушу мүмкүн эмес себеби биздин шартыбыз боюнча а түз менен б түз сызыгы параллель жана а түз түсізіғі, п түз сызыгын н чекитинде кесип өтөт ошентип б түз альфа тегіздігі менен жалғыз н чекитине е. лемма толуғы менен далилденди планиметрия курсында егерде үш түз сызык бир жатса жана алардын экөө үчүнчү түз сызыкка параллель болушса анда ал эки түз сызык өз ара параллель болорун билебиз чиймеде көрүнүп тургандай эгерде а түз сызыгы с түз сызыгына параллель болсо б түз сызыгы дагы с түз сызыгына параллель болсо анда а түз сызыгы менен б түз сызыгы өз ара параллель болору бизге белгилүү мына ушул айтылганды биз мейкиндикке карап көрөлү аны үчүн біз теорема далилдейли эгер эки түз түрсізің, сызык үшінші түз сызыкка параллель болсо анда алар өздөрү дагы параллель болушат Бұл түз сызыктардын параллелдик деп тағы аталат далилдейли далилдөө үшін а түз с түз сызыгы параллел болсын. ошондой эле б түз с түз параллель болсын. анда біз а түз сызығы менен б түз сызығы параллель екендігін далилдейли Басқаша айтқанда, а жана б түз сызықтары бір тегіздікте жатырсын, жана кесілішпесін. Біз б түз сызығынан н чекітін алалы мейкиндикте қалаған түз сызық жана анда жатпаған чекіт арқылы тегіздік жүргізуге болорун білеміз. анда а түз сызығы жана н чекити арқылы тегиздик эми б түз сызыгы ушул тегиздикте жатаарын далилдешибиз керек биз тескерисинче чалалы, б түз сызыгы альфа тегиздигин кесип өтсүн дейли анда тегіздікте параллель түз сызыктардын кесіп өтүүсү жөнүндөгү леммага ылайык с сы түз сызыгы дагы бул тегиздикти кесип өтүп калат ал эми с сы түз сызыгы а түз сызыгы менен параллель болгондуктан анда а түз сызыгы дагы альфа тегиздигин кесип өтүш керек мындай болушу мүмкүн эмес себеби биздин теореманын шарты боюнча а түз сызыгы альфа тегиздигинде жатат биз карама каршылыкка келип калдык демек б түз сызыгыбыз бул тегиздикти кесип өтпөйт башкача айтканда альфа тегиздигинде жатат эми а түз менен б түс сызыгы тұрғандығын тургандыгын керек Чындығында ал өкө кесилишпейт болбосо алардын кесилишүү чекити аркылуу с түс параллель болгон а жана б түз өтмөк Бұл мүмкін емес демек а жана б түс сызыктары теорема далилденди Бұл теореманы пайдалануға маселе қарап көрөлү A, B, C, D, A1, B1, C1, D1 параллели пипедин алалы. Бұл жерде A, D түс сызығы менен B1, C1 түс сызығы параллели кендеген дәлел дейбіз. Берілген A, B, C, D, A1, B1, C1, D1 параллели пипединін A, A1, D1, D4 бұштығын қарайлы. Сүретті боелуп көрүнүп турат параллелипепед фигурабыз болгондуктан анын бир жагы бир граны параллелограмм башкача айтканда а а бир д бир д параллелограмм ал эми параллелограммдын касиеттери боюнча анын карама каршы жактары катары а д түз сызыгы менен а бир д бир түз сызыгы параллел болот экинчи төрт бурчтукту карайлы Ал А1, Б1, С1, Д1 төрт Бұл дағы пипеттен ғраны болғондықтан параллелограмм болады. Параллелограммның қасиеттеріне таянсақ А1, Д1 түстізіғі менен, Б1, С1 түстізіғі параллел. Мұндан түстізіқтардың параллелдейлік белгісі бойынша, Ады түстізіғі B1, S1 түс сызығына паралел екендігі келіп шығады. Маселені толығы менен дәлі дедік. 3 түс сызықтың паралел дөйлігі жөнінді, біз азыр лемма дәлдедік. Егер Егерде екі паралел түс сызықтардың бірі тегіздікті кесі өтсі, анда 2-ші бұл тегіздікті кесі өт өттеген. Жана бұл лемманы пайдалану менен, егер екі түз үш сызык үчүнчү түз сызыкка параллель болсо анда алар параллель болушат деген түз сызыктардын параллелдик белгисин далилдедик бул эки теорема сабагыбыздын кийинки бөлүгүндө негизги бөлүктү түзөт эми түз сызык менен тегиздиктин белгілеріне белгилерине өтөлү стереометриянын экинчи аксиомасын эсиңерге салгым келип турат эгер түз сызыктын екі чекеті тегіздікте жатса анда түз сызық толуғы менен тегіздікте жатат Бұл эсиңерге түшті болуш керек Емі ушул аксиоманын негізінде, мейкиндикте түз сызық менен тегіздіктің өз ара жайгашышынын ар кандай қарап карап чыгалык түс түз тегіздікте тегиздикте жатат башкача айтканда түз сызыктын баардык чекиттери тегіздікте жатат эгерде аксиоманы эске алсак анда түз сызыктын эки чекити тегиздикте жатышы жетиштүү болот сүрөттө көрүнүп тургандай а түз сызыгынын а жана б чекити альфа тегиздигинде жатса анда а түз сызыгы толугу менен alfa тегиздигинде жатат айтылышты с а б ц үч бурчтуу пирамидада карап көрсөк болот с б түз сызыгы а тегіздігінде с жатат Себебі, анын с чекеті, жана б чекеті, Бұл тегіздікте жатат Екінші, түз сызық менен тегіздік кесілшет. Башқа айтканда түз сызық менен тегіздік жалпы бир чекитке ээ болот биздин үзді, ал чекит м тамғасы менен белгиленип тұрат. Бұға мисал а б Д, А1, Б1, С1, Д1 параллели пипетіндеге А1, Б1, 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 менен а б с тегіздігінен кесіліші болып тұрады. Алем алардың кесіліш чекеті, б чекеті болып тұрады. Үтшінші, түс сызық менен тегіздік, бір дағы жалпы чекетке е-емес. Бұға месал, күптағы а 1 жана а 1 д 1 түз сызыгы менен а б с д тегиздиги бул экөө кесилишкен жок жалпы чекитке ээ эмес демек бул учурда кандай деп аталат аныктама берип кетебиз аныктама түз сызык менен тегіздік параллель деп аталат эгерде алар жалпы чекитке ээ болбосо сүрөттө альфа тегиздиги менен а түз сызыгы параллель а түз сызыгы альфа тегиздигинде жаткан жок жана аны кесип өтпөйт кесинди же шола тегиздикке параллель деп аталат эгерде ал тегиздикке параллель сызыкта жатса төмөндөгү сүрөттө альфа тегиздигине а Б кесіндісі паралел болот эгерде а б кесіндісі а түз сызығында жатса жана а түз сызығы альфа тегіздігіне паралел болсо түз сызық менен тегіздіктен паралел дөлігі бізде құрчап тұрған айлана чөйрөдө өте көп кездешет Алардың бірі кадимки біз пайдаланып жүргөн көріп жүрген гитара Гитараның қылдары анын капкагынын тегіздігіне параллель болот электр зымдары ал жердин бетиндеги тегиздикке параллель болот ошондой эле дубалдын жана шыптын кесилишиндеги сызык түз сызык полдун тегиздигине параллель болот бул жерде дагы бир нерсе ал түз сызык пол менен дувалдың кесилишиндеги түз сызыққа дагы параллель болот эгерде бул эки түз сызықты а жана б тамғалары менен белгілесек, анда төмөндөгүдөй натыйжага е болобуз эгер альфа тегиздигинде жаткан б түз сызығына паралел болгон жана альфа тегіздігінде жатпаған а түз сызығы бар болса, анда а түз сызығы жана альфа тегиздиги параллель болады. Бұл сүреттен көрініп тұрады, эми біз мұны теорема қатары кіргізелік, жана дәлілдейлік. Егер берілген түз сызықта жатпаған түз сызық ошол тегіздікте жатқан кандайдыр бір түз сызыкка параллель болсо анда ал түз сызық тегіздіке дағы параллель болот Бұл түз сызык менен тегиздиктин параллелдүүлүк белгісі деп дағы айтабыз Мұны далилдейли далилдөө үчүн а жана б түс сызыктарын алар параллел болсун б түс сызыгы альфа тегиздигинде жатсын ал эми а түс сызыгы альфа тегиздигине тиешелүү эмес болсун анда а түс сызыгы альфа тегиздигине параллель болорун далилдейли а түс сызыгы альфа тегиздигин кесип өтсүн деп болжолдойлу башкача айтқанда параллель емес дейли Аның кесилишүү чекити м деп белгилеп коелу андай боло турган болсо тегіздікті параллель сызыктардын кесип өтүүсү жөнүндөгү леммага анда б түз сызыгы дагы альфа тегиздигин кесип керек Бұл мүмкін емес, себебі б түз альфа тегіздігінде жатат деген теореманын шартында бар бол болжолдообуз оғыз каршылыкка келді, демек а түс сұзығы альфа тегиздигин кесі өтпөйт Башқа айтканда а түс сұзығы альфа тегиздигине параллель келіп шығады. теорема далилденди Бұл теореманың пайдаланышына мисал ғарап көрөлүк а б с д а б б бир с д A1-B1 түш сызығы альфа тегіздігіне паралел. Сүретті көрініп тұрғандай, альфа тегіздіге бұл а B, тегіздігіменен тал дал келеді. A1-B1 түш сызығы А1-Б1 сызығына паралел. Себебі, алар паралеп бір ғыранының қарамаға шығы жағында жатқан түш сызықтар. а 1 сызығы альфа тегіздігіне тешелі анда түз менен менен параллелді үйлік белгісі бойынша, а 1 б 1 түз альфа альфа параллел параллель Бұл түшінікті түшүнүктүү болды Ең кийинкисине өтөлүк Маселелерді шығаруда ә, көп көмек көрсөтө тұрған екі натыйжаны алабыз дагы алалы Бірінші натыйжа эгер Тегіздікке параллель түз сызық арқылу, башқа тегіздік өтіп, берілген тегіздікті кесіп өтсі, анда кесилиште пайда болгон түз сызық берілген түз сызыкка параллель болот далилдейли Альфа тегіздігінде жатқан а түз сызығы бета тегіздігіне параллел болсын. Альфа жана бета тегіздігінің кесилишинде пайда болгон б түз сызығы, а түз сызыгы менен параллель болорун далилдейли а түз сызыгы альфа тегиздигинде жатат б түз сызыгы дагы альфа тегиздигинде жатат жана алар кесилишпейт эгер ал экөө кесилишет дей турган болсок анда ал экөөнүн кесилишкен чекити м чекити бета тегиздигинде жатып калмак шарт боюнча а түз сызыгы бета тегиздигине параллел демек Бұл кесіліші болшу мүмкін емес. анда а түз менен б түз сызыгы параллель теорема далилденди Екінші натыйжа Егер екі параллель түз бүрі берілген берилген паралел болса, болсо анда екінші түз сызыгы дагы тегиздикке параллел болот же тегиздиктин өзүндө жатат далилдөө а жана б түз сызыктарын алалы алар параллель болсун а түз сызығына параллель альфа тегиздигин алалы ал бета тегиздигин б чекитинде кесип өтсүн а түз сызыгы альфа тегиздигин кесип өтпөйт мындан тегиздикти параллель түз сызыктардын кесип өтүүсү жөнүндөгү леммага ылайык б түз сызыгы дагы альфа тегиздигин кесип өтпөйт же б сызыгы мындан альфа тегиздигине параллель болуп калат же болбосо альфа тегиздигинин өзүндө жатып калат теорема далилденди бул эки натыйжаны пайдалануу менен мисал чыгарып көрөлү а түз сызыгын алалы ал альфа тегиздигине параллел болсун альфа тегиздигинен к чекитин алалы ошол к чекит аркылуу өткөн жана а түз сызыгына параллель болгон түс сызык альфа тегиздигинде жатарын далилдегиле далилдейли а түс сызыгы алфа тегиздигине параллель болсын. к чекити альфа тегиздигинде жатсын эми к ка, чекити кандайдыр бир б түз сызыгында жатсын же болбосо к чекит аркылуу б түс сызыгын жүргүзөлү а түз сызыгы менен б түз сызығының параллель екендігін далилдешибиз керек б альфа тегиздигинде жатарын қарайлы. б альфа тегиздигинде жатпайт дейлі. башкача айтканда б түз сызығы альфа тегиздигин қа чекитинде кесип өтөт дейлі. анда а түз сызығы менен б түз сызығы параллел болгондуктан а түз сызығы дағы Бұл тегіздікті кесіп өтүш керек мындай болушу мүмкін емес бұл біздің шарты шартыбызга қарама қаршы келет Себебі біздің маселенин шарты ойынша, а түз альфа тегіздігіне параллель болчу анда б түз альфа тегіздігінде жатат деген жиынтыққа келебиз маселе далилденди ошентип сауағызды жыйынтыктайлы Біз бүгінгі сабақта түй сызық менен тегиздик жалпы чекитке ээ болбосо болсо деп аталышаарын билдик ошондой эле түй сызык менен тегиздиктин параллелдлик белгисин киргиздик эгер берилген тегиздикте жатпаган түй сызык ошол тегиздикте жаткан кандайдыр бир түй болсо анда ал түз сызык тегиздикке дагы параллель болот далилдедик жана маселелерди чыгарууда өтө чоң жардамы тие турган эки натыйжаны далилдедик алар биринчиси егер тегиздикке параллель түз сызык аркылуу башка тегиздик өтүп берилген тегиздикти кесип өтсө анда кесилиште пайда болгон түз сызык берилген түз сысыкка параллель болот экинчи натыйжа эгер эки параллель түз сыктардын бирөө берилген параллель болсо анда түз сызык же тегиздикке параллель болот же тегиздиктин өзүндө жатат Бұл натыйжаларды пайдалану менен маселелерди чыгардык кайсыл жерде жашоо болсо ал жерде геометрия бар дегенди бүгүнкү сабакта далилдедик бул сөздүн автору йоган кеплер убагында геометрия жок жашоо болбостугун далилдеп кеткен бул сабактан кийин эшикке чыгып айлана чөйрөңөрдөн өзүңөрдү курчап турган буюмдардын арасынан тегиздик менен параллель болгон түз сызыкка мисалдарды өзүңөр табасыңар го деп ишенем эгер тапкан болсоңор анда бүгүнкү бі, көбізден сабагыбыз сілердің пайдаңарга чечілді деп эсептейм көңүл бұрғаныңарға чоң рахмат саламатта қалыңыздар.